Адамдар, көрүп атсаңарчы, тааныгыла өзүңүздүчү. Саркамышка кетип баратканда, могу балыктын четине киргенде, карачы, могу жаратылышты эмне деп булгаганыңар бул, эй? Мындайча айтканда, экенсиңер да, эй. Эй, могул жактачы эмне бул, эми эмне, эй? Мояка келип зына кыласыңар, эркекче айтып атам, мына карачы, эмне бул эми, эй? Мояка келген кызыңдын дагы, эркегиңдин дагычы кирип кетсин деп, эркекче элечи. Карачы, эми могу эмне шумдук, эй? Жүрөк айланып куздум эми могу. Бул Ысык Көл дегенчи биз булгабашыбыз керек да, адамбыз, адам. Айбандан мындай нерсе калбайт. Адам айбандан көп болсочу, бок сийдиги калаттыр, калса да ал чирип жок болот, но алар жок болбойт да, эй, достор. Бул эмне деген эми көрүнүш, карачы. Кызың дагы, мояка келген эркегиң дагычы, блин, чирисин, эркекче элечи. Мояка келгендер, көрүп атасыңар да ушул видеонучу, көрсөңөрчү, бир жериңер чирисин, эй. Ушуну пакетке салып деле жок кылып, мусорго алып барып ыргытып койсоңор болот да, могу жаратылышты бузулгабайчы монтип, эй. Бул карачы, эмне бул, эй? Ту, энеңдин ырайын, ит экенсиң. Сүмөлөгүбүздүн бетине Кыргызстандын картасы жана Ысык Көлүбүз, биз сыймыктанган, дүйнөгө белгилүү болгон Ысык Көлүбүздүн символикасы түшүптүр. Андан дагы «Аллах жолунда мусулман калкыбызга ылайыктуу Аллахтын» деп жазуу түшүптүр. Анан кийин кыргыздардын улуттук символикасы болгон орнаменттерибиз, биздин накта кыргыз экенибизди белгилүү кылган белгилер биздин бүгүнкү сүмөлөгүбүздүн бетинде келиптир.